создавали основу для построения. Экономика жана финансы министрин биринчи орунбасары Данияр Иманалиев аталган документ иштеп чыгуунун актуалдуулугун анда өлкөдөгү аймактагы жана дүйнөдөгү болуп жаткан өзгөрүүлөрдү эске алуу менен мындан аркы өнүгүүнүн жаңы көз карашын калыптандыруу камтылганын белгиледи. Ал алгачкы 2 жылда калкты вакцина менен камсыз кылуу, онлайн билим берүү мекемелерин чечүү, логистиканы жакшыртуу жана социалдык мааниси бар товарлардын баасын турукташтыруу пландаштырылганын билдирди. Бүгүнкү күндө биздин ушул стратегияны алкагында орто мөөнөттү өнүгүү программасы иштелип чыкты. Бул 5 жылдык мөөнөткө багытталган. Бул программада биз өнүгүүнүн 2 негизги багыттары боюнча маселелерди камтыдык. Бул биринчиси бул келерки 2 жылдын ичиндеги антикризистик чараларга байланыштуу жана андан кийинки бул туруктуу өнүгүүнүн ушул 5 жылдык мөөнөттө негизги максаттары боюнча да. Кыргызстандын экономикасы негизинен жеке сектордун аракети аркылуу түзүлөт. Эл аралык ишкерлер кеңешинин директору Аскар Сыдыковдун айтымында стратегиялык маанилүү документти бекитүүдөн мурун ишкерлердин пикирин эске алуу зарыл. Анткени бизнес коомчулуктун өкүлдөрү көпчүлүк мамлекеттик мекемелердеги паракорчулукка, бюрократияга, сот системасындагы адилетсиздикке кабылат. Буттоосулор көп, ал ошол эле паракорчулук ар бир кагазга, ар бир лицензия, уруксатка, ар бир макулдашууга болгон паракорчулук, жалпысынан мамлекеттик башкаруунун компетентсиздиги, көп профессионалдар кетип калды деп атабыз. Андан сырткары бюрократия жалпысынан көптөгөн ашыкча норма, ченемдер, ашыкча мыйзам, жөнгө салуулар ошонун баарын тең жаңы базардык экономикага ылайыкташтырыш керек да. Экономика жана каржы министри Акылбек Жапаров өнүгүүнүн бардык эл аралык индекстери боюнча Кыргызстан артта калганын билдирди. Буга механизм жана финансы булактарын жоктугу себеп. Азыркы маалда экономиканы калыбына келтирүү, кризистен чыгуу үчүн долбоордук сунуштарды колдоо жана жаңы каржылоо булактарын көбөйтүү каралууда. Кол болгон дордун баарына диагноз коюлду. Бир топ стратегиялардын баары ой эле болуп калып калган, билесиздер. Өткөн президенттин дагы стратегиясы бар эле 2040 жылга чейин деп, бирок жыйынтыктап келгенде 5 жылдын ичинде болгону 13-17 эле пайызы турмушка ачкан да. Анткени финансылык булактары жок, анан ишке киргизе турган механизмдери жок болчу. Ошондуктан бул бир нерсе менен айырмаланат. Урматтуу президент азыр өзү өлкөнүн жетекчиси дагы, анан аткаруу бийлигинин башында да тургандыктан 5 жылдык өкмөттүн планы иштелип чыгылат. 2026 жылга чейинки программада антикризистик чаралар, башкаруу тутумун реформалоо, социалдык жана экономиканын негизги тармактарын өнүктүрүү, тышкы саясатты калыптандыруу маселелери жана башка алгылыктуу багыттар каралган. Айтолкун Анапиева, Самат Төлөтаконов, 5-канал.